Ассалому алейкум, урматтуу Москубар YouTube каналыбыздын катталуучулары, мекендештер, замандаштар, туугандарым, эжелерим, карындаштарым, агаларым, инилерим, амансыздарбы? Күндө эле чыгабыз мына, Кудай кааласа, бүгүн сиздерге жакшы жаңылык болсун. Чынында жакшы жаңылык, иншалла. Кадам Москвада 9-майга чейин өтө чоң арзандатуу менен скидкаларды кылып башташты. Иншалла, жетишип калыңыздар. Үстүмдөгү кийимдердин баардыгын ошол Кадам Москвадан алдык, туугандар. Сиздерге барыш жолдорун айтайын. Метродон где-то, ачыгын айтканда, 200 метр эле чыгат. Кузьминки метросу мына, туугандар. Жетинчи выходтан чыгып эле мына басканда ушул эле жерде. Жүрүңүздөр. Мына, туугандар, биз жетип келдик. Могу жерден киргенде эле ылдыйга карап түшүп кетебиз. Волгоградский проспект 111. Могу караңыздар. Бир нерсе көргүсү бар. Парковкалар, туугандар, мына кенен. Могу жерлер баардыгы бесплатный. Дворлор ошончо. Шлагбауму жок. Жүрүңүздөр анда. Кадам Москва дейт. Алма, мына. Кандайсыздар? Саламатсыздарбы? Саламатсыздар. Жакшыбы? Кандай болуп атат? Кандай акцияларды баштадыңыздар? Мына могу акыркы учурларда мекендештердин көбү чакырып эле тарттырып, жакшы-жакшы нерселер болуп атат. Күндөн күнгө кийим дүкөндөр ачылып атат. Кандай өзгөчөлүктөр кылдыңыздар? Элге чынында мактап койдум. Толук айтып беребиз, расцветкаларын көргөзөбүз, размерин айтабыз депчи. Балалар менен кошуп айтып беребиз. Амандашып. Саламатсыздарбы? Сиздер менен Кадам Москва дүкөнү. Сиздерге да чоң рахмат келип бергениңиздер үчүн. Кадам Москва дүкөнүндө 9-майга чейин 70%га чейин арзандатуулар жүрүп жатат. Андыктан келип, чөнтөк көтөрүмдүү баада сапаттуу кийимдерди алып кетсеңиздер болот. Кадам Москва дүкөнүндө производстволор Пекин, Турция, өзүбүздүн Бишкек, андыктан кыжаалат болбой, ойлонбой келип алып кетсеңиздер болот. Нелерден баштайбыз? Сумкалардан баштайбызбы? Оңуна киргенден барсеткалардан баштайлы. Бул жерде барсетканын түрү бар. Кааласаңыздар, спортивный чоң сумкалар бар, жана ошондой эле кичинекей ар кандай көлөмдөгү барсеткалар бар. Баалары дагы 1000 рубль, 900 рубль, 1200 рубль, келип алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле бул кепкалар. Кепкаларыбыздын баасы 600 рубльдан башталат, 1300 рубльга чейин. Жана ошондой эле бул жерде футболкалар, производство Турция. Негизи булар 2100 рубльдан сатылган, 9-майга чейин 999 рубльдан ала аласыз. Бирөөнү алсаңыз 999 рубль болот, ал эми экөөнү алсаңыз 1500 рубльдан алып кетесиз. Ушул жерде мен сиздерге бир сонун нерсе айтып кетейин. Бул жерде батник футболкалар да бар. Көрүп турганыңыздардай, эки штук 1500 рубль. Бир батник, бир оверсайз футболканы алып, экөөнү 1500 рубльга алып кетсеңиз болот. Бул жерде бир гана оверсайз же бир гана батник деп айтылган эмес. Каалаганыңыз, экөөнүн бирөөсүн каалаган тандап алып кетсеңиз боло берет. Кепкалардын баалары канчадан? 600дөн башталат, 1300 рубльга чейин. Барсеткалардын бааларын айттыкпы? Айттык, айттык. Аларды айттык. 600 рубльдан, например, бул кепкалар 900, бул кепкалар 700 рубльдан. Көрүп турганыңыздардай, сеточный, азыркы келаткан жай сезонуна дагы аябай ыңгайлуу кепкаларыбыз бар. Жарашыктуу адамга. Анан дагы джинсыларды айта кетсем, бул жерде 3500 рубльдан, 3700, 2700 рубльдан сатылган шымдар бар. Көрүп турганыңыздардай, джинсынын баары 2200 рубльдан. Бул жерде джинсынын аябай көп түрү бар. Бул жакта тартсаңыздар болот. Бул жакта илинип турат джинсылар. Резиновый, банановый, баардык джинсынын түрү бар. Канчанчы размерлерге чейин бар? 27-размерден башталат, 36га чейин. Баары Баары канчадан болуп калды? 2200 рубльдан. Баары тең. 2200дөн. Баары тең. Каалаганын тандап алып кетсе болот. Азыр мондой футболкаларга чынында талап күчөдү да. Ооба. Тыйындарын айтып коелукчу. Бул футболкалар 1900 рубльдан сатылат. Атайын Бишкектен ушул кыргыз мекендештерибиз үчүн алдыртканбыз. Көрүп турганыңыздардай, артында шырдак болсо, еще жанында шүгүр деген жазуусу бар. Бул менен мен эмнени айткым келип атат? Бул футболканы кийип бир гана кыргыз экениңизди далилдебей, көпчүлүк адамдын шүгүр айтуусуна себепкер болобуз да. Анткени астында да шүгүр деген жазуусу бар да. Аны окуган адам сөзсүз түрдө шүгүр деп айтат. А бул эмне дегени? Бул шүгүрчүлүк келтиргени да, мындайча айткандачы. Жана ошондой эле безрукавкаларыбыз да бар. Бул безрукавкаларыбыз 2300 рубльдан сатылган, ар кандай расцветкасы бар. 9-майга чейин 999 рубльдан, каалаган тандап алып кетсе болот. Бул жерде безрукавканын аябай көп түрү бар чынында, тедди бар. Могу жилеттерге токтолуп көргөзсөк, бул аябай кандай жука экен да. Ооба, бул жайкы сезонго жайындасы. Москванын погодасын билесиздер эми, баары бир эртең менен, кечинде суук болот, бир туруп жаан жаап, күн чыгып кетет. Ошол убакта дагы аябай ыңгайлуу буларчы. Болгону 1700 рубльдан, негизги баасы 1900 рубльдан, сиздер үчүн 1700 рубльдан кылып койдук. Мекендештер, келип алып кетсеңиздер болот. Жана ошондой эле бул жерде теддилер да 1700 рубльдан бар, двухсторонка, эки жагынан тең кийсеңиздер болот. Көргөзө кетейин, асты тедди болсо, ичи мондай. Кааласаңыздар бул жагынан, кааласаңыздар бул жагынан кийсеңиздер болот, эки тараптама да. Канчадан болуп калды булар? Булар да 1700 рубльдан, ооба. Негизги баасы баардыгы ушу 2500, 2300 рубльдан. Жана ошондой эле бул жерде шымдар да бар. Бул шымдар 2300, 2200 рубльдан. Көрүп турганыңыздардай, фасону да өзгөчө да. Бул шымдардынчы кийгенге да аябай ыңгайлуу, и вот кыргыздын мырзаларына дагы жарашыктуу шымдар. Полуклассический, спортивный шымдар бар. Мен азыр сиздерге могу шымды көргөзгүм келип турат, мынакей. Мунун аябай жука, еще ичинде подкладкасы менен тигилген да. Ачып эле көргөзөйүн, сиздерге дагы түшүнүктүүрөөк болсун. Мынакей, ичинде подкладкасы менен кошо тигилген бул шымдар. Эч кыжаалат болбой алсаңыздар болот, ичи көрүнбөйт. Баасы 2300 рубльдан, бирок алган акчасына жараша кийимдер да буларчы. Сапаты аябай жакшы, ичи көрүнүп калат, андай болот, мындай болот деп ойлонбойсуздар. Подкладкасы менен сапаттуу кийимдер. Расцветкалар бар экен, э? Расцветкалар көп булардын, мынакей, көрүп турганыңыздардай. Полуклассический, спортивный, баардык шымдар бар. Жазгыга, туугандар, жука шым издегендер болсо, мына жакшы мүмкүнчүлүктөр. Келиңиз, алып эле көргөзөйүн, мен. Мынакей, келип кийип көрүп алып кетсеңиздер болот. Москвадан келгендер үчүн дагы да болсо скидка кылып бергенге аракет кылабыз. Жана ошондой эле бул жерде мындай болгон полузамок спортивкаларыбыз бар. Негизи булар ошо 2500 рубльдан сатылган, полузамок, Найктыкы, бирок азыркы убакта 1500 рубльдан. Мунун да расцветкалары бар, көрүп турганыңыздардай, мынакей. Каяктыкы бул ошондо? Бул производство Пекин. Мен өзүм айтып кеткендей эле, бизде в основном Пекин, Турция, анан Бишкек. Бишкектен атайын сиздер үчүн футболкаларды алдыртабыз, сапаты жакшы болгон үчүнчү. Өзүн патриот сезгендер үчүн, вот Кыргызстан Республикасынын, Кыргызстанды тааныткысы келгендер үчүн алдыртканбыз, Бишкектен келген. Бул жерде гербтин, туунун сүрөтү бар, көрүп турганыңыздардай. Канчадан булар? Келип кийип көрүп алып кетсеңиз болот. Баары 1200 рубльдан. Размерлери бар? Размерлери, баардык размерлери бар. Складта барбы же ушул төртөө эле калдыбы? Жок, складта көп булар. Скдан 2XL, 3XLга чейин бар, баарыңыздардын размериңиздер табылат. Жана ошондой эле Кадамал Склад дүкөнүбүздө обувьтар дагы бар. Обувьтун производствосу Вьетнам, Турция. Мисалга алсак, бул бут кийимди көргөзгүм келип турат сиздерге. Көрүп турганыңыздардай, Адидас. Бул эмнеси менен өзгөчөлөнөт? Бул мондой кылып ичин чыгарып, как тапочка кылып кийсе да болот, жана ошондой эле ичилиги менен дагы кроссовки кылып кийсеңиздер болот. Чыкпай калды го ушундай да. Вот, мынакей, көрүп турганыңыздардай, ичи чыгат. Ичи чыкканда мондой болуп калат. Баасы 3500 рубльдан. 43, 44, 45-размерлерге 9-майга чейин 50% скидка болот. Мындай болгон кроссовкилерибиз бар, 4500 рубльдан. 43, 44, 45ке 50% скидка. Жана ошондой эле Кадам Москва дүкөнүндө доставка дагы бар. Каалаган кийимиңизди эртең мененки 10дон кечки саат 10го чейин заказ кылсаңыз, метроңузга чейин акысыз жеткирип беребиз. Футболкалар Ленин. Мунун ткани өзгөчө да, мындай ушул жерден, видеодон деле көрүнсө керек. Муну карасаңыз, денеге аябай жагымдуу. Расцветкалары да бар, ооба, расцветкалары ак, кара, жашыл, бүт расцветкалары бар. Булар деле ошол сымал эле? Ооба. А бул кийимдердин, ушул жерде турган кийимдердин баарына 10% скидка болуп жатат азыркы учурда. Булар жаңы поступление болду да, жапжаңы болду, 2 күн болуп калды. Андыктан келип алып кетсеңиздер болот. Батниктер бар. Будан ысык тердейм деп ойлобойсуздар, анткени материалы өзү өзгөчө материалдардан тигилген да, денеге аябай жагымдуу, удобно. Мондойлорубуз бар, батниктер 2500 рубльдан. Бирок дагы 10% скидка болот барга. Кассадан келип алып кетсе болот. Бул жерде еще зип худилер бар, 2500 рубльдан. Жайкы сезондо астын ачып, эртең менен, кечинде кийсеңиздер болот. Ар кандай расцветкалары бар, мынакей. Булар производство баардыгы Бишкек, Бишкектен атайын алдыртканбыз. Жана ошондой эле двойкалар. Мен силерге бул жерден кожанканы көргөзүп кетейин деп турам. Негизи 4200 рубльдан сатылган, 9-майга чейин 2900 рубльдан алып кетсе болот. Жана ошондой эле полуклассический мондай жайкы, жазгы, күзгү курткалар да бар. Булар дагы ушу 2900 рубльдан, негизи 4500ден сатылган. Жана ошондой эле двойкалар да бар, двойкаларды да келип алып кетсе болот, мынакей. Кааласа, асты ачыла турганы, асты жабыла турганы, полуклассический, баары тең бар. Булар дагы 2900 рубльдан, негизи 3900 рубльдан сатылган. Жана ошондой эле жайкы сезонго мондогон эмелер да келип калды, шорталар дагы. Канчадан булар? Булар 1300 рубльдан. Каалагандай размерде бар экен. Каалагандай размерде, расцветкалары, фасондору ар кандай булардынчы. Мынакей, узундуктары дагы ар кандай, кыскасы да бар, бир аз узундары да бар. Мынакей, кенен алып кетсе, келип кийип көрүп алып кетсе болот. Жана ошондой эле вот Москвада жайында да, жазында дагы аябай көп жаан чачын болот го негизи эле. Бул жерде мондогон ветровкаларыбыз да бар, 2800 рубльдан. Мунун ар кандай фасондору бар, бир гана мындай эмес. Көрүп турганыңыздардай, жашы, мунун артында дагы ар кандай фасондору бар. Мынакей, каалаган келип алып кетсе болот. Өзгөчөрөөк экен бул кийимдер. Канчадан буларды? Булар деле 2800 рубльдан, мынакей. Мунун да расцветкалары бар, көрүп турганыңыздардай. Ветровканын деги эле эмеси көп, фасондору бизде аябай көп, анткени Москвада жаан чачын көп болот эмеспи. Жана ошондой эле мондай болгон рубашкалар бар. Көрүп турганыңыздардай, ткани аябай денеге жагымдуу. Материалы жакшы экен. Ооба, качествосу аябай жакшы да булардынчы. Баасы 2300 рубльдан. Расцветкалары бар экен. Расцветкалары көп бул жерде. Как раз акцент болуп, көйнөк издегендер болсо, жакшы мүмкүнчүлүктөр, туугандар, мына. Ооба, мунун ткани мондай кылып билсек болот да, карасаңыз, өтө жакшы. Жакшы экен. Булардын эле астына кие турган полуклассический шымдарыбыз да бар, көрүп турганыңыздардай. Канчадан булар? 3200 рубльдан. Баардык размерлери бар. Жана ошондой эле мондой болгон шымдарыбыз да бар. Анан мырзалардын дайыма кийчү безрукавкалары, полуклассический поло, 2700 рубльдан, баардык размерлери бар. Булардын черный и темно синий мондой болгон расцветкасы бар, келип алып кетсеңиздер болот. Канчадан канчага чейин иштейт бул? Биздин дүкөн эртең мененки 10дон кечки саат 10го чейин иштейт, дем алышсыз, выходной жок, ойлонбой келсеңиздер болот. Бул жерде дагы ветровканын түрлөрү бар. Ветровканын түрлөрү бул жерде футболкалар, шырдак, мондай узор, келип алып кетсеңиздер болот. Волейболго кызыккандар болсо, мына. Спортко деги эле, спортко кызыккандар болсо, футболкалар келди. Булардын качествосу да аябай жакшы. Булар кечээ күнү келди, 1900 рубльдан. Ар кандай расцветкасы бар, мынакей, келип жарашканын алып кетсе болот. Сумкалар канчадан? Сумкалардын баары тең 1900 рубльдан, спортивный. Жанакы залга барган балдар, мырзалар, залга барган мырзалар көбүнчө алып кетет бизден. Баасы дагы чөнтөк көтөрүмдүү и качествосу да жакшы деп. Канча деп калдык? 1900 рубльдан баары тең. Жана ошондой эле мондогон кардигандарыбыз да бар, азыркы сезонго да аябай ыңгайлуу. Джинсы булар, келип алып кетсе болот. Расцветкалары да бар, көрүп турганыңыздардай, мынакей. Канчадан булар? Булардын баасы 2300 рубльдан, азыркы учурда 1900 рубльдан болуп атат булар. Ооба, кыргыздардын дүкөнү бар, кирип көрсөңүздөр болот. Чыккан продукциялар. Ооба. Мына, туугандар, кола, шоро аралаш, максым, чалап, фантаны, эстери, султан чайдын. Черныйлары, зеленыйлары, мына шербеттер, куруттар, мына чийки курут дейт, токой курут дейт. Мына, туугандар, нитро, баардык нерселер бар экен. Бул эмнелер бар дагы? Каймактары бар экен, рулеттери бар экен. Рулет канчадан? Рулетти көбү сүйүп жейишет. Ачуулар бар экен, туугандар, мынакей. Бозо эмне, могу бозолор дагы бар экен, курут айрандар бар экен. Бул баягы Рулет. Рулеттин баалары канчадан? Килограмм 350дөн. Мына ушул турушу минус плюс 1 килограмм малина чыгат. Бул копченый этот Куйрук. Куйруктарды сагынгандар, сүйгөндөр болсо, жакшы экен. Бул бозо ошондо? Ооба, бозо. Канчадан тыйындары? Литри 120дан. 120дан. Доставкалар боюнча кыскача айтып кетебиз анда. 1000 рубльден жогору сумма заказ кылсаңыздар, любой метрого бекер жеткирип беребиз. А эгер адреске чейин дей турган болсоңуздар, курьерлер какой то бир процентин, 200 рубль доплата алышат. А эгер метрого чейин бекер жеткирип беришет. Жакшы экен. Продуктовый экен биякта негизи. Вермишелдерибиз бар экен. Варенье, ушундай. салаттар бар, сүбөлөктөр. Как раз могу таш сураган эжекелер мындай көп болуп калат. Гүлбото. Гүлботонун Гүлбото бизде деп коебу? сегиз түрү бар, ооба. Жанакы эжелерибиз. Косяк деп. Мына бизде моундай болот эле. Жакшы экен, биздин надырдан чыгат эле. Булар эмнелер? Варенье турбайбы булар, э? Клубника, карагат. Макарондор бар экен. Сүмөлөктөр сүйгөн үчүн мынакей, туугандар. Сүмөлөктүн баалары 1 литри 400 рубльден экен. 0,5. 0,5тары 250дөн экен. Айва, малина, малина 500дөн. Туугандар, мен сиздерге ушул жерде бир нерсени айта кетет элем. Бул Пятерочкадагы жана башка дүкөндөрдөгү бааларга салыштырбашыңыздарды. Эми Кыргызстандын продукциясы болгондон кийин мындай жөн эле алсак болот да. Анан мен көп жерде магазин тартсам, мындай турбайбы, эмнеге эле бизди кыргыздар кымбат дейт. Эми Кыргызстандан алып келиш бар, туугандар, бул жердин арендасы бар, башкасы бар, отуруп сатыш бар. Эми жөн эле комментарий жасаганда бир мен түшүнбөйт экенмин ушундай. Калпактар бар. Беш бармактар бар экен, мынакей. Финчоза деп коелу эми олорду салат кылганга. Ооба. Маштар бар турбайбы. Маштардын баалары ошо турушу 90 рубль болуп 500 грамм бул калабы? жерде. Жакшы экен. Мен дагы алып кетсем, жакшы болот экен суюк тамаккачы. Жакшы. Кукуруздар ма, мына сем, сем, сем дейт. Бул жакта баягылар бар турбайбы, чучуктар. Индюк. Индюктар молор, индюктар, а? Ооба. Канчадан булар? 900дөн. Домашний индюктар, өзүбүздүкү. Адал, кудай кааласа. Ышканчы жок, чийкечи жок. Бул жактан биздин полуфабрикат болуп, өзүбүздүн кыргыз эжекелер сатат. Самсы кылуу үчүн тестолор, лагман, пельмендер. Молодец. Фрикадельки, разноцветный пельмендер бар. Жакшы, өтө сонун, өтө сонун, жакшы экен. Бул эгер сурагандарга бир обзор алгылачы. Канчадан тыйындары? Тыйын 2500дөн. 2500дөн. Доставкага ушул киреби? Кирет. Кирет. Бекер жеткирип беребиз любой О, точкага машалла, чейин. Жакшы экен. Өтө сонун. Адресине чейин болсун дагы. Көбү сурап калат да, барбы экен, каякта экен депчи. Мына ушундай нерселер дагы бар экен, туугандар. Желек, мына биздин желек. Китептери бар экен. Кыскасын айтканда, заказ бере бересиздер, туугандар. Жакшы экен. Ушундай баларлашкан жаңгактар издеп аткандар болсо, жакшы мүмкүнчүлүк. Зирелери баардык, өрүк какы, бадам, писта деп коелу бизде. Ол эмне эле? Ысырыктар, арча, ысырык, арча. Мына, туугандар. Ушундай нерселерди алып жеш керек, балдарга алып бериш керек, туугандар. Кыргызстандын шоколаддары мына. Жакшы экен. Баалары 25 рубльден экен. Кыргызстанда 10 рубльден алып жейт элем мен мектеп учурунда, 2013, 2014-жылдары. Жакшы экен. Куруттар бар турбайбы, кылма кыл, а? Түрлөрү. 10дон ашык түрү бар. Толто кошулганы, калемпир кошулганы. Эзме курут, копченый курут. Охо, монтип. Обычный курут, биз жерден. Шоро компаниясынын куруттары бар. Машалла, э. Тойбостор, тойбос. Тойбоско токтололук. Тойбоско токтолбосок болбой калат бул. Тойбос бул ар бир кыргыздын дасторконунда болуш керек да бул. Өзүбүздүн өндүрүш, туугандар. Чынында өндүрүш. Канчадан? 270тен турбайбы, а? Бул астындагылар 250дөн. Моосу аябай даамдуу. Ушундан мен сүйүп жейбиз биздин үйдөгүлөрчү. Дос балдар менен жашайм. Биздин постоянный эле холодильнигибизде тойбос болот. Ишиңе ийгилик. Канчадан канчага иштейт? 10дон 10го чейин иштейбиз. 10дон 10го чейин иштейт. Доставкабызда 10 саат иштейт, 11 саат. Номерлерге. Телефон номерлерге чала берсе, бул жака жазып коесуз да. Ооба. Ошол жака чалып байланышсаңыздар, балдар жооп берет. Доставкаңызды алып, жеткирип беребиз өз убагында. Китептериңиздер дагы бар экен, а? Бул жакта, эке. Китеп окугусу келген туугандарга мынакей, макал лакаптар дейт да. Мына, туугандар, намаз үйрөнө албай жүргөн эже карындаштар көп. Мына, туугандар, алыңыздар. Бул тыйыны канчадан буларды? 250. 200 миңден болсо да алыш керек мына. Кичинекей китепчи. бар, булар 150. Үйрөнүш керек намазды, окуп үйрөнүп. Мына, көп издейт. Мына, туугандар, 2000 деседен алыңыздар. 200 миң деп адашпай айтып алдым. Китептер бар экен. Китептер канча сомдон эми примерно? Ар кандай, 300 Ар кандай? сомдон баштап Канча? 1000 рубльдин айланасы. 1000 рубльге чейин, а? Жакшы экен. Жай намаздар бар экен. Могу чекич издегендер болсо, могу эжелер үйдө мынанга окулоо бар экен, окулоо. Мына эң керек нерсе, мына, туугандар. Мен не то нерсе көрсөтүп алып, мына кылып койгула. Мына, ушундай, туугандар, заказ бериңиздер. Баасына көңүл бурбастан, Кыргызстандан чыккан продукциялар, Пятерочкадан, ВкусВилден деле алып жүрөбүз көп нерселерди, туурабы? Ың дебей эле барып, ошо директилерге бир нерсе деген кыргызды мен көрө элекмин, көрбөсөм мындан керек. Мындан кийин анан ошого өзүнүн өндүрүштү колдойлук. Ачыла берсин ушундай дүкөндөр. Кудай кааласа, миллионго жакын кыргызга бул эч нерсе эмес, чынын айтайынбы. Конкурент көрбөстөн иш кылгыла, ишиңиздерге ийгилик. Дагы бир жолу, анан баягы кирдичикти болуп калса, Сүйүн ага менен чыгып келесиздер, кеңири барып алып келишет. Келгенден кийин учагы регистрация коюп берет, чыкпай туруп черныйдан баздан текшерип берет, туугандар. 24 саат бою кызматта, күнүгө үч жолу рейске чыгат. Мына ушундай, ишиңиздерге ийгилик. Жакшы сөздөр жазайлык, туугандар, комментарийга. Ушундай бизнес ачып өнүгүш сиздерге дагы, биздерге да насип эткен болсун. Рахмат.